Балки мунун алдында эски асфальт үстүндө. А, асфальт болуп калышы мүмкүнбү? Жакшынакай кылып куюп жасап коюш керек. Аварийный кылып, биринчи перекрестка чейин односторонний, андан аркысы кадимги мурункудай эле болсун, туура. Могулорду кое бербей коет. Мына, көрдүңүзбү, заправкада чыгып атат. Азыр мындай койсом, сизге туура болот. Могу арка кире бериш жердеги бетон тосмолор бар экен, ошону алып туруп, Масалиевди көздөй кетип атканда сол жака жол ачыш керек болуп атат, жол тыгын азайтыш үчүн. Анан бул жерде тиешелүү службанын баары келди, службанын баарына тапшырма берилди. Могу бетонный ограждение, ушул жерде топурак жанагынын баарын, могу столбулардын баары алынат дагы, жол ачылат солду көздөй. Светофор керек экен, бир жуманын ичинде светофор коюлат дагы, ошо менен бул жерде бир топ мындай жол тыгын азалай тургандай маселе чечилип калат да.